Ахметов Мейрамбек Джанилович, грек рим күрөшү боюнча Акжол Махмудовдун жеке машыктыруучусу, 1 750 000 сом сертификат менен сыйланат. Карачолоков Улукбек Өзгөнбаевич, грек рим күрөшү боюнча Кыргыз Республикасынын курама командасынын улук машыктыруучусу, 5 500 000 сом сертификат менен сыйланат. Эркинбаев Азат Сталбекович, грек рим күрөшү боюнча Кыргыз Республикасынын курама командасынын башкы машыктыруучусу, 6 600 000 сом сертификат менен сыйланат. Базакечев Түгөлбай Молдобаевич, кыз келиндер күрөшү боюнча спортчу Айсулуу Тыныбекованын биринчи машыктыруучусу, 700 000 сом сертификат менен сыйланат. Аскарбеков Нурсултан Кошойбекович, кыз келиндер күрөшү боюнча спортчу Айсулуу Тыныбекованын жеке машыктыруучусу, 1 750 000 сом сертификат менен сыйланат. Жуманазаров Рахмадил Кадыркулович, кыз келиндер күрөшү боюнча спортчу Мээрим Жуманазарованын жана Айпери Медет кызынын биринчи машыктыруучусу, 1 100 000 сом сертификат менен сыйланат. Изабеков Чынарбек Корчубекович, кыз келиндер күрөшү боюнча Мээрим Жуманазарованын жеке машыктыруучусу, 2 500 000 сом сертификат менен сыйланат. Кенжебаев Байгазы Бобонович, кыз келиндер күрөшү боюнча Кыргыз Республикасынын курама командасынын улук машыктыруучусу, 4 500 000 сом сертификат менен сыйланат. Изабеков Нурбек Канатбекович, кыз келиндер күрөшү боюнча Кыргыз Республикасынын курама командасынын башкы машыктыруучусу, 5 650 000 сом сертификат менен сыйланат. Оморов Турдалы Оморович, бокс боюнча Мунарбек Сейитбек уулунун биринчи машыктыруучусу, 1 000 000 сом сертификат менен сыйланат. Султанбаев Биганаз Шабидинович, бокс боюнча Мунарбек Сейитбек уулунун жеке машыктыруучусу, 2 500 000 сом сертификат менен сыйланат. Сагынбаев Улан Ибрагимович, бокс боюнча Кыргыз Республикасынын курама командасынын улук машыктыруучусу, 2 500 000 сом сертификат менен сыйланат. Төлөгөн уулу Данияр, бокс боюнча Кыргыз Республикасынын курама командасынын башкы машыктыруучусу, 3 000 000 сом сертификат менен сыйланат. Олимпиада оюндарынын катышуучулары: Айбек уулу Кубанычбек, дзюдо боюнча Кыргыз Республикасынын курама командасынын спортчусу, 500 000 сом сертификат жана автоунаа менен сыйланат. Печорских Елизавета Сергеевна, сууда сүзүү боюнча Кыргыз Республикасынын курама командасынын спортчусу, 500 000 сом сертификат жана автоунаа менен сыйланат. Шеров Эрлан Кубанычбекович, дзюдо боюнча Кыргыз Республикасынын курама командасынын спортчусу, 500 000 сом сертификат жана автоунаа менен сыйланат. Акматалиев Эрназар Кубатбекович, эркин күрөш боюнча Кыргыз Республикасынын курама командасынын спортчусу, 500 000 сом сертификат жана автоунаа менен сыйланат. Петрашов Денис Евгеньевич, сууда сүзүү боюнча Кыргыз Республикасынын курама командасынын спортчусу, 500 000 сом сертификат жана автоунаа менен сыйланат. Лазарев Аял Петрович, эркин күрөш боюнча Кыргыз Республикасынын курама командасынын спортчусу, 1 000 000 сом сертификат жана автоунаа менен сыйланат. Алмаз уулу Бекзат, эркин күрөш боюнча Кыргыз Республикасынын курама командасынын спортчусу, 1 миллион сом сертификат жана автоунаа менен сыйланат. Исмаилов Амантур Туратбекович, грек рим күрөшү боюнча Кыргыз Республикасынын курама командасынын спортчусу, 1 миллион сом сертификат жана автоунаа менен сыйланат. Медет кызы Айпери, кыз келиндер күрөшү боюнча Кыргыз Республикасынын курама командасынын спортчусу, 1 миллион сом сертификат жана автоунаа менен сыйланат. Жусупбеков Үзүр Даниярович, грек рим күрөшү боюнча Кыргыз Республикасынын курама командасынын спортчусу, 7 миллион сом сертификат жана автоунаа менен сыйланат. Шаршембеков Жоламан Назарбекович, грек рим күрөшү боюнча Кыргыз Республикасынын курама командасынын спортчусу, 7 миллион сом сертификат жана автоунаа менен сыйланат. Махмудов Акжол Махамаджанович, грек рим күрөшү боюнча Кыргыз Республикасынын курама командасынын спортчусу, 7 миллион сом сертификат жана автоунаа менен сыйланат. Тыныбекова Айсулуу Болотовна, кыз келиндер күрөшү боюнча Кыргыз Республикасынын курама командасынын спортчусу, 7 миллион сом сертификат жана автоунаа менен сыйланат. Жуманазарова Мээрим Рахмадиловна, кыз келиндер күрөшү боюнча Кыргыз Республикасынын курама командасынын спортчусу, 10 миллион сом сертификат жана автоунаа менен сыйланат. Сейитбек уулу Мунарбек, бокс боюнча Кыргыз Республикасынын курама командасынын спортчусу, 10 миллион сом сертификат жана автоунаа менен сыйланат. Урматтуу спортчулар, дагы бир жолу ушу сыйлыгыңыздар менен, ийгилигиңиздер менен куттуктаймын. Кийинки Олимпиада оюндарында алтындарды күтөбүз. Рахмат. Урматтуу Садыр Нургожоевич, 33-жайкы Олимпиада оюндарынын катышуучулары, жалпы Кыргыз Республикасынын Олимпиада боюнча курама командасынын мүчөлөрү, сиздерди сүрөткө түшүү аземине чакырабыз. Иш-чаранын катышуучулары, спортчулардын ата энелери, бир туугандары жана күйөрмандар, ушуну менен 33-жайкы Олимпиада оюндарынын катышуучуларын сыйлоо аземинин салтанаттуу аземинин расмий бөлүгү соңуна чыкты.